Арбаңыздар, ардактуу телегөрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен 7 каналда чай үстүндө сырдашуу программасы. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Кутмандуу телегөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин ардактуу коногубуз ким десеңиздер, маданияттын мыкты кызматкери, президенттин ардак грамотасынын ээси, биздин эжекебиз Айчүрөк Султанова. Эжекебиз бизде конокто, саламатсызбы? Саламатсызбы, кутман таңыңыздар менен жалпы. Куш келипсиз. Алгач ирет элибиз менен амандашып саламдашып алыңыз. Кутман күнүңүздөр менен урматтуу жалпы 7 каналдын көрүүчүлөрү, жалпы кыргыз элим. Сиздердин бүгүнкү сиздер менен түз эфирде болуп атканыма кубанычтамын. Андан сырткары бүгүнкү чоң майрам күнү дагы сиздердин эфириңиздерге келип калганыма өтө кубанычтамын. Бүгүн 1 апрель күлкү майрамы менен барыңыздарды куттуктап кетем. Чоң рахмат. Албетте күлкү майрамында эжекебизди конокко чакырып, мынакей сиздер менен бирдикте көпүрө түзүп, жакшы маанайларды тартуулап берели деп чакырып отурабыз. Эжеке, алгач эле ушул чыгармачылык жөнүндө баарлашкым келип атат. Чыгармачылык жолуна кандай болуп келип калдыңыз? Кимдерден таасирлендиңиз? Негизи чыгармачылык адам мындай жөн жеринен ушул эмеге келбейт да. Адамдын наркы жан дүйнөсүндө бир бизде айтып коет го, кыргызча чымыны бар деген. Ошо кичинекей кезимден эле чымыным бар болуп өскөн кызмын. Мен кичинекейимде ушул Алла Пугачеванын ырларын көп угуп калдым. Анан ырдаганда да жалаң эле ушул Алла Пугачеванын ырларын ырдап эле кечке миллион рост болуп калгам да. Анан өз мектепте окуп жүргөндө дагы ушул негизи мен актриса болом деген аябай чоң бир максатым, кыялым бар болчу. Ушул мектепте окуп жүргөндө музыка сабак болбой калганда мен үчүн бул трагедия болуп калат эле. Агай сабак болбой калат десе. Ар бир ушул клубтун кружокко катышып, ырдап, конкурстарга барып, мектептер аралык ушундайларга көп катышып жүрдүм. Анан ушул интервью мындай неме кылганда да мен актриса болом дейчимин. Анан интермедианы окумуш аткарчумун да. Анда болгондо дагы такыр бир ушу аял затын эмес, жалаң эркектин ролун аткарчумун. Себеби дегенде өзүм биз жалаң кыз болуп катар биз 8 кыз катар 9-кыз уулу болгон үчүн катар жалаң эркектин ишин жасап жүрүп, мүнөзүм да ошондой эркек болуп эле анан роль алганда да ошо эркектин алып алчумун да дайыма эле. Өзүңүзгө жакшы да? Чоң өзүмө жакчу. Анан ушул чоң бир актриса болом деп аябай кыялданчумун. Анан ушул ал кыялыма кантип жетем? Атам бизде катуу да, мындай характери катуу деп коет го, ошондой баарыбыз деле мугалим болосуңар дей берчү да. Негизги эле илгирки убакта аталарыбыз ушул биздин убагында эми союз мугалим болгула деп адамдар деп коебуз го, бизде ушул мугалим. Анан ушул мугалим болсо дей беришчү да. Анан мен деле анан ошол нерседен чыга албай эле анан актриса болом деген кыялым бар токтоду дагы. Ал окуу жайга айта албай, болом деген бир сөз айта албай, ушу анан келип тарых факультетин тапшырып, ушу тарых факультетин бүтүп окуп калдым да. Ошол менен ал кыялым ишке ашпай калды. Ошентип жүрүп анан иштеген тарых факультетин 5-курста окуп атканымда анан ошо жогорку кеңешке сунуш түшүп, анан ошол жака иштеп калдым. Ошол жака иштеп жүргөндө анан ошо коллекциянын арасында ырдап атып эметсем, анан ошол жерден биздин төрагабыз сен эмне жүрөсүң биякта деген да. Андан көрө чыгармачыл жакшы ырдайт экенсиң, давай башта дегенден баштап анан биринчи жолу анан ушул жогорку кеңештен өзүнөн Ак үй, азыркы Ак үй мичинен бир ырымды анан жаздырып, Абидин Темиров агайды чакырып калып бизге. Ошол келип анан мени окутуп баштаганда. Алгачкы кайсыл ырдап ошол Абидин үйрөткөн ыр эме болду да, өзүмдүн ошол жерден ырдап сразу эле ойноп берип аппараты менен анан кайсы ырдайсың деп атпай, анан кийин мен анан ушул жерден ушул ырды ырдайм, буну ырдайм деп эле атам да, анан көп ырдайм билем да, анан тигин мындан анан бирөөнү ырдап көр деп атат да. Анан
макул анан ал жерден сакыр эле башка бир ырларды ырдап койгом да, мындай мектептеги эле ырдап жүргөн ырлар, патриотский ырлар да. Анан үнүң бар экен деди. Сен үнүң бар экен, сабакка кел. Мен үйрөтөйүн да, анан агай менен күнүгө анан кийин сабагына барып жүрөм, обедте деле жүгүрүп келем. Бизде эми жогорку кеңеште ал жакта иштеп атканда бизде эме да тартип 9-дан барасың, 6-та гана чыгасың. Обедте 12-ден 1-ге чейин урсат. Ошо 12-ден 1-ге чейин Жан Талашуусу музыкальный школдо эмеси бар болчу, студиясы бар экен. Ошол жака келип, күтүп 1 саат ырдап, үнүмдү ачыш үчүн эмеге жиндейт, урушат. Ошонусуна да карабайм, урушат кадимкидей эле урушчу. Ай түшпөй атпайсыңбы, бүтпөй атпайсыңбы, оозуңду ач деп ушинтип атат. Анан экөөбүз жакшы эме жетишип алдык. Көп неме үйрөттү, анан эме окуп алсаң болот деди. Анан меники эми бул жөн эле жеке болуп атат. Атайын студиялардан окусаң болот деп анан Улукмун Мурза Полотов агайга бардык. Ал кезде филармонияда ошондо сабак, студияда сабак берет эле. Анан ошентип Улукмун Мурза агайдын колуна түштүм. Анда деле ошо агай менен обед болгондо келем, же кечинде иштен кийин келем да. Анан жеке ошентип Улукмун Мурза агайдан окуп, анан ошондон баштап, анан 30 жашка чыкканымда анан баштагам. 30 жашыңызда, биринчи жолу талант ташты жарып чыгат дегендей, бир нерсе себепкер болбосо, агай сизге себеп болгон турбайбы? Чыга албай калмакмын. Эфирден пайдаланып, агайга терең ыраазычылык билдиришибиз керек экен. Сизди ырчы кылып тарбиялаган. Койгондо биринчи кезде кайсы жерде жүрбөсүн, мен ошо Абидимге аябай ыраазы болуп, Абидимди калтырбай, мен агайым деп алам анычы, мен агайым деп. Устатым десеңиз да жарашкандай экен. Ооба, устатым болгон деп агайга аябай чоң рахмат айтып, эметем. Анан кийин бара-бара уже тең түшүп, негизи жашыбыз тең да, анан ал экөөбүз анан бара-бара жакшы дос болуп калдык. Жакшы мындай эмесин айтат, каалоолорун айтып, мындай жол көрсөткүчү болуп калды да. Жол көрсөткөн адам өтө бийик адам да. Баалуу болот да. Баалуу болот. Дайыма баалап жүрөсүң го, кандай болсо да. Албетте көңүлдүн бөксө жерин ыр менен толтуралы демекчи, ардактуу теле көрүүчүлөр. Айчүрөк эжекемдин бир жагымдуу чыгармасына кезек берелик.
Çok geldi. Taratkan vardı kalandı, taratkan vardı kadamdoy. Merimi çeksiz bir Allah, unutma benim kalandı. Merimi çeksiz bir Allah, unutma benim apamdı. Merimi çeksiz bir Allah, unutma benim ballamdı. Unutma benim apamdı, unutma benim ballamdı. Ардактуу телегөрүүчүлөр, Оорутпа менен апамды деген абдан сонун чыгарма болду. Өтө сонун жогорку деңгээлде тартылган экен. Терең ырахчылык билдирелик. Жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет демекчи. Жүрөккө жетип мынакей кыргыз элибиздин жүрөгүнөн орун алган чыгармалардын бири десек дагы жаңылышпайбыз. Чыгармачылык ийгилик сизге. Рахмат. Анан өзүңүз дагы ошол көксөп жүргөн ишиңизге жетип, анан балаңызды дагы тарбиялап келе жаткан экенсиз да, ырчы кылып. Балам мен ушул чыгармачылыкта 4-классынан баштап эле мен студияларга көйнөктөрүмдү көтөрүп жүрүп эле чоңойду да. Кайсы жакка ушундай съемкаларга барбайын, балам көйнөктөрүн көтөрүп жүрдү. Анан 5-класска келгенде мен биринчи концертин берип калдым. Жеке концертин берейин десем, улум айтат, "Мама, мен да ырдаймы?" деди. Канча жашта эле балаңыз? Ал 5-класс болчу да. Анан кантип ырдайсың десем, ырдайм деди. Анан кайсы ырды ырдайсың десем, сиздин ак тилектегендериңизди ырдайм дейт. Анан ырдап көрчү десем эле, сонун кылып аткарып коет атпай. Анан ал деген Сталбек Бактыгулов агайдын жакшы ак тилек деген жакшы ыры бар болчу. Анан ал чын элеби десем, ооба чын эле ырдайм деди. Анан кийин макул деп, анан кийин биз анда ал ырды эмес, мен ал ырды менен уже биринчи чыгып ырдап эметип калгам да. Анан бул эмес, андан көрө өзүңдөн мындай эме жакшы, өзүңө ылайыктуу ырлардан ырда деп, анан кийин экөөбүзчө дуэт аткаралы деп, анан кийин ойлонуп көрүп, ошол кезде эмени дуэт менен чыгалы дедик да. Анан экөөбүз башка ата-энеге деген жакшы бир чыгарма бар болчу. Ошону ырдап чыгардык экөөбүз дуэт кылып. Анан жакшы чыкты. Анан эми билимиңди анда билим алыш керек да, сөзсүз түрдө деп. Анан кийин Күрекиевке уже 6-класска чыгып калды ал жерде. Ошондо анан кийин агайга алып барып, бой кичинекей болчу ал кездечи. Мындай эле бой кичинекей болчу. Анан Күрекиевке алып барсам, агай, бул совсем кичинекей го дейт. Кичинекей бой эми өсөт да деп атам, бой өсөт да. Бирок ырдатып көрүңүз деп, анан кийин ырдатып эметип көрүп эле, анан кийин макул деп сентябрдан баштап, анан кийин окууга алып Күрекиевке өтүп калды. Анан ал жерден Каникей Эралиеванын колунда окуду. Анан кийин Жамиля Муратовадан окуду. Анан ал жакты бүтүп, Манас университетинде ушу музыкальный бөлүмүндө аякта 2 жыл окуду. Анан консерваториядан окуду. Ошентип жакшы азыр чоң билим алган жакшы ырчы болуп чыгып келди. Анан ушул азыркы аткарган чыгармабызды дагы экөөбүз концертке, мен концертиме дагы кийинки чоң концертибизге даярдадык. Мага аябай жакты да, аябай сонун ушул мааниси өтө терең. Анан угуп көрүп эле балам деле сизди көрүп, сизден таасирленип музыканы окуп азыр ал улум мага караганда билимдүү, 2 эмес 3 окууну окуп бүттү музыкалык. Азыр жакшы жерде ырдап, жакшы эме кылып, жакшы агайлардын колунан тарбия ала алды. Канакей эже көрүнгөн жерден менин уулум кандай жүрөт деп сурап калат. Жакшы, чоң, жакшы. Анан өзүнүн да жеке концертин берди филармониядан. Жакшы азыр иштеп атат. Жакшы жолдо барат да балаңыз менен жакшы. Чыгармачылык ийгиликтери каалайлык балаңызга. Рахмат. Анан ушул алгач ирет эле кыргыз элибизде өзгөчө кыз киши турмушка чыкканда ырчы болбо сен, ырдаган болбойт деп тыюу болот го. Анан турмушка чыкканда сизге тыюу
болду жашооңузда? Мен негизи ошо жеке жашооңузда. турмушка чыгып 2 балалуу болгондон кийин ырдып баштадым да. 2 балалуу болгондон кийин анан негизи ага чейин эле ошентип ырдап, биринчи ырдап ошентип чыгып клип тартканда мен ошо атам көрүп алып, атаман корком биринчи. Атам эмне дейт? Клипти тартып алгансыз Тартып болбосо? алганмын же болсо. Анан телевизордон кетип баштады. Анан эмне дейт? Оюм эле ошо качан мен урушуп экен, качан эмне деген сөз угат экен. Коркконум эле атам болгон да. Анан атам көрүп калыптыр. Телевидениеден кетип атса, анан ошол жерде көрүп алып эле атам түптүр да. Бул кызым чоң энесин тартып кошокчу болгон турбай дептир да. Дептир. Анан ошол жерден ушинтип айтты сен деп аябай сүйүнгөм да. Мен урушат деп күтүп атам дейм, качан эмне ырдабы деп айтат, эмне ырдабы дедим десем, кошокчу болуп турду. Айылга барып калдык. Анан ошондон эле айылга барсам эле мактанып атат, аябай мен үчүн жана сыймыктанып атат. Телевидениеден карасам эле сен чыгып ырдап атасың. Анан ушинтип айтпадымбы, ушинтип дебедимби? Жакшы кызым, жакшы. Жакшы деп аябай мындай сыймыктанып атат да ичинен. Оф дедим, оф дедим да. Болду. Бүттү да анан кийин совсем ошо менен кирдим. Жолдошум болсо баштан эле каршы болгон эмес. Себеби мен турмушка чыккан убакта эле уже ал кезде эми өзүчө отурушумда эле ырдачумун да, айыл жердин көркү болчумун да отуруштар. Айылдын жылдызы. Анан ошондой болуп калат го. Ал эч кандай мага тоскоол болгон жок. Наоборот, колдоп ырдаш керек деп мындай эч кандай жок, сен эмне ырдайсың, отур деп тыйып болгон жок да. Ошондо негизи чыныгы талант канчалык жаап жашырсаң дагы ташты жарып чыгат экен да. Бир күнү. Баа деп чыгат экен да. Анан ошо чыгармачылыкта канча жылдан бери чыгармачылыкта аралашып жүрөм деп атасыздар. Кызыктуу окуялардан бири айтып бериңизчи. Биз эми ошондоп жеке баарыбыз эле жеке ырчы болуп баштайбыз да башында. Анан биз ошондоп жүргөн убакта жалаң кыргыз формалары менен жашынакай болуп ырдап жүргөндө бир биздин чыгармачыл топтогу адамдар болуп жакшы шерине баштап алганбыз. Анан шерин ойноп жүрүп эле бир күнү эме отуруп сунуш болуп калдык. Кыздар, давайте чогуу бир ырдабайлы, чогуу чыкпайлыбы деп. Бир 7-8 жакын ырчыбыз. Анан Жанагүл Калчаева ошо эжекебиз баштап калды. Бир эме кылбайлыбы, чогуу ырдабайлы деп. Анан давайте деп анан кийин чогулуп калдык 8 кыз. Анан ырдап чыгабыз деп анан жакшы бир эмени ырдап эме кылдык. Дайындадык. Анан концерт 21 жылдыздары болчу ошондо. Анан чыгалы деп атсак биз деген фамилиябыздан айтып чыгарат деп күтүп атсак эле бир малда ведущий Өкү тобу деп эди. Баарыбыз бири-бирибизге карап эле каяктагы Өкү тобу деп эле ушундай жакта эле уже ырыбыз башталып кетти. Анан чыгып кеттик. Себеби баарыбыз кыргызча баарыбыз да үкүлөр да эми парпаят үкүлөр. Айткан эмессиздер эмне тобу? Жок, топ атыбыз жок болчу. Жөн эле баягы чыгармачы адамдар чогулуп бир ыр жазып алып чыгып ырдап коелу деп сунуш болуп калган. Анан эле ырдап чыгып алган. Ал кезде кудулдардан Өкү деген топ бар болчу, эсиңерде бар болсо. Өкү деген кудулдардын тобу бар болчу. Анан алар жалаң юмористик эмелерди аткарып. Анан каяктан биз Өкү топпуз деп анан мындай кыздай болуп калдык да. Анан чыгып алып эле эмени алып баруучуну баарыбыз талап атабыз. Эмнеге Өкү дедиң ай? Анан эмне деп тааныштырам? Анан силер сегизиңерди айтканча убакыт концерт бүтүп калбайбы? Алда чырылдап атат. Анан макул анан кийин чыгып алып айтып атабыз. Давайте оны Өкүдө биз ошончо Өкү болуп калабыз азыр. Ат эме кылып алалы. Өзгө ат коюп алалы. Деп ошентсек эле анан Гүлзат Байзакова айтып калды. Силерде Адылбек Кыязов сон достор деген ырды берген кыздар мага берген, ошону окуп көрөсүңөрбү деп. Ошону көрбөйлү да анан окусак эле ошол кызга 8 кызга бизге арналган сөзү да ошол, обону да окумуш. Кеттик давай ушуну алабыз анан атыбызды коюп алалычы, давайте аттарды анан сразу эле ошол жерден эле бир добуштан эле давайте достор коюп алабыз. Концерттен баарыбыз достор, ош концерттен анан досторбуз. Давайте атыбызда сон доспуз, каташып жүрөбүз, дос деген достор деп коюп алабыз да. Анан ошол күндөн баштап анан 8 кызыбызга достор тобу да анан Өкү тобу болбой калганбыз.
Эгерде ошол ойлонбосоң биз үкү тобуда үкүдөп чыгарып калмак да. Ошол мезгилдеги алып барыш айтпаса, балким топ дагы түзүлбөй калмак экен да. Бирок биз ооба биз топ деген эмеспиз, баягы Чогуу ырдайбыз деген гана ниетиңиздер болгон. башында ошондой сунуш болуп, ошондой ниетибиз бар болчу да. Бизге ошол дагы эме болуп калды, түрткү болуп калды да. Бардык нерсе аталышына да койгонго, и топ болуп калганга да давайте да анан ошо менен 8 кыз достор тобу болгондон кийин жалаңырларыбыз достук жөнүндө, достор эмесине, ата мекенге, патриотский ырларга басым жасап анан аябай иштеп баштап анан кийин ошондон баштап анан топ болуп калганбыз да. Ошондон кийин достор тобу ошонун негизинде түзүлүп, сунуштун негизинде түзүлүп калган да. Достор тобу деп ошондо Жайнагүл эже сунуш берген экен да. Жайнагүл эже чогуу ырдайбыз деп сунуштун баштаган Жайнагүл Качаева болду. Ырды берген Гүлзат Байзакова болду да. Ошол ыр Адылбек Казовдун ошол кезде берилбей калганда, балким башка ыр менен чыгат элек, же атыбыз балким башкача болуп калат эле. Эми бардык нерсе баягы насиптен деп болот го. Достор тобу деп мынакей шоу кыргыз жылдыздардын арасында дагы ордуңуздар бийик достор тобу деп. Анан ошол достор тобундагы ошол репертуарды ар бириңиздер өзүңүздөр оюңуздарды бириктирип келген тандайсыздарбы же бир эле адам тандаган ырды ырдайсыздарбы? Жок, албетте баягы топ болгондон кийин ар бирибиздин ой пикирибиз маанилүү да. Бизде ошон үчүн жөн эле чайнайбыз да. Бирөө мисалы үчүн мага бир акын алып келип ырса алып келип, кыздар мону жерде угуп көргүлөчү дейбиз, анан угуп көрбөсө жакса жакты деп аларыбыз менен ошол ырды баштайбыз. Жакпаса жок мындай экен деп анан кийин акындардын, обончулардын дагы көңүлүн орткубуз келбейт. Аларды дагы айтып бизге мындай болгондо жакшы болмок, биздин жашыбыз мындай болгонго жараша или деп айтып эле жакшынакай кылып эле эме кылабыз да. А так баардыгын ортого салабыз. Эч ким эле бир эле кыздар ырдагыла деген жок. 2 адам менен иштеш өтө оорду, анан кийин 8 адам менен иш алып барыш кыйынчылык туудурбайбы сиздерге? Туудурат, сөзсүз түрдө. Бизде кайсы убакта кыйынчылык туудурат? Баягы чогулушубузда да. Мисалы үчүн бүгүн ушул жакка келиши үчүн сөзсүз сенин жумушуң чыгып калат, менин жумушум чыгып калат, же дагы башка жакта болуп калат. Же болбосо бир ошол кезде анын ооруп калышы мүмкүн. Ушундай мезгилде бизге өтө кыйынчылык туудурат. Анан кийим тиктиребиз да биз. Ошол кезде мен сенин өңүң кызыл жакса, мага ак жагат. Ар кимибиздики 8 бөлөк. Анан ошого жараша анан айтабыз. Давайте сага кандай жагат? Ошол. Мага мындай фасон десе, мага ошол фасон деп туруп, анан кийин баарыбыз ошондон чыкпайбыз да, бирок сонунду айкалыштырып эле биринин этегине мындай кылып койсок, биринин жакасына мындай кылып, ошол все равно баарыбыздын оюбуздагы нерсе камтылат да. Ошол жерден бизде аябай талаш тартыш көп болот. Мисалы үчүн бирөө чыгат, мага толук бул жарашпайт, бирөө чыгат, бири өңү жарашпайт, или мага бул свет жарашпайт. Ошол кезде анан чогулушубузда эле биздики азап биз да, мисалы үчүн кечигип келебиз. Бирөөбүз концерт башталып атса, бирөөбүз тойдо жүрөбүз. Аягына жылдырабыз, башына жылдырабыз. Сахнадан жарк этип чыгып койсо элдер айтат да, ай ушу ырчыларга эле жыргалай, жаркылдап эле жүрүшөт деп. Анан баягы сахнанын артында канча деген түйшүк бар экен, э? Өтө чоң түйшүк. Ошонун баардыгын кийген эле формаларыбызды тиктирип, ушул өзүбүзгө, өңүбүзгө жараштырганга чейин деле канча азап. Ар бир ырдын өзүнүн тандап, ошол топко ылайык ырдын өзүнүн алып кетишине, жарашыгына жараша да болот да. Ошонун деле баары бир чоң түйшүк да. Рахмат эжеке, бар болуңуз. Анда эмесе сиздин дагы бир жагымдуу чыгармаңызга кезек берелик. Сиздер үчүн Айчөрөк Султан эжекебизден дагы бир жагымдуу клип тартууламакчыбыз. Мага башың ийбеген, мейли
Ардактуу телегөрүүчүлөр, Тагдырга аттуу Айчирек эжекемден жагымдуу клип болду. Абдан жогорку деңгээлде тартылган. Бар болуңуз эжеке. Рахмат. Талыкпай иштей бериңиз. Чыгармачыл ийгиликтерди каалайлык. Алдыдагы койгон максаттарыңыз кандай? Дагы жаңы клиптер тартайын деп атасызбы? Ырларды чыгарайын деп жатасызбы? Мен негизи ушул бир 2 жылга жакын өзүмдүн жеке мындай жаңырларды чыгарбай эс алуу болуп калды да. Себеби дегенде баягы эс алууга чыксаң, кадимкидей өзүң кое берип коет экенсиң. Мен жогорку кеңештен кеткен 2 жыл болгону кадимки эс алып, баягы өзүңдү кое берип коет экенсиң да. Баягы каалашыңча уктап организмге эс алуу да керек экен. Эс алуу да керек. Мен 27 жыл ошо жогорку кеңеште иштеп, ошо менен эле кошулуп иштеп жүргөн убакта мен көбүнчө иштечимин да. Чыгармачылык менен иштечимин, кийимдиктер ушундай жетишчүмүн. Бош болуп 2 жылдан бери таштап салдым да. Азыр кайра кой, Айчирек, тур, койгон, кыймылда деп, өзүңө кел, тур деп атанан. Азыр жаңы бир 2 чыгарманын үстүндө иштеп атам. Жаңы жакшы сөздөр менен аябай мындай тарбиялык маанидеги ырлар менен азыр 2 чыгарманын ушу үстүндө иштеп атам. Кудай буйрса, ушул 2 чыгарманын үстүндө кылып, анан жаңы форма тиктиргенге эме койдум, максат койдум. Анан ушул күзүндө Кудай буйрса дагы бир концерт берем деп азыр план кылып койдум. Антпесе уктай берсең, уктай бересиң дегендей да. Анан ошол ырым чыкса, бир ырыма клип тартам. Буйрса. Ошол азыр жакшы. Анан комуска үйрөнүп атам азыр. Эң чоң бир мындай жетишкеним кичине аябай комус менен ырдагым келчү. Азыр комусту үйрөнүп атам. Жакшы бир 3-4 ырды жакшы чертип атам, бирок баягы фальш деп коет го, ошондой жакшы эме кичине оңдоп атам да негизи. Анан ошон үчүн да бүгүн комузум көтөрүп келген жокмун. Жакшы комуз, Гүлбү Раматылык Орускул кызы бар кезинде экөөбүз аябай сонун жакшы комуз сатып алганбыз, өрүк комузун. Ошол өрүк комузум менен азыр үйрөнүп атам. Кудай буйрса, кийинки дагы бир эфирлерде ошо комуз менен дагы ырдап берейин. Чыгармачыл ийгиликтерди каалайлык эжеке. Кудайым буйрса, көркөргөн күздө жеке концертибизди күтөбүз албетте. Чыгармачыл ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз. Дагы болсо жаркылдап ушул кыргыз жылдызы болуп, кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиз. Убакыт учкан кош экен. Билинбейм, мынакей чай үстүндө сырдашуу деп биз сырдашуубуздагы убактысы келип жетти. Элибизге бир кенен микрофон берелик сизге. Азыркы ушул жакшы жаздын алгачкы күндөрү отурабыз. Кудай буйрса, ушул азыр айланабыз кооз болуп, жашылданып дегендей жакшы мезгилде турабыз. Ошон үчүн баарыңыздарга ушу ар дайым жаздын жаркыраган маанайын каалайм. Кыргыз элибизде негизи тынчтык болсун, аманчылык болсун. Ушул айттырбай келген апаттардан сактасын. Азыркы убакта көрүп атасыздар, башка дүйнө жүзүндө кандай нерселер болуп атат. Ошондой нерселерден сактасын кыргыз элимди. Баарыбыз ушул биргеликте ушул жетекчиликтерди колдоп дегендей жардам берип, өзүбүз дагы маданият жагына жакшыраак көңүл буруп дегендей, мына жакшы бүгүндөн баштап маданият кызматкерлерине, жалпы билим берүү кызматкерлерине айлык көбөйөт деп атат. Бул да болсо жакшы нерсе. Ушул бардык жан дүйнөбүз жакшы чыгармаларга толсун. Баарыңыздарга жагымдуу маанай каалайм. Аманчылык болсун, оорубаңыздар, тынчтык болсун. Бар болуңуз. Чоң рахмат эжеке. Алтындай убактыңызды бөлүп, мынакей биз менен сырдашып келип отурганыңызга терең ыраазычылык билдирелик. Чыгармачыл ийгилик буйрса дагы талыкпастан эмгектене бериңиз. Сиздерге дагы чоң рахмат. Ушу 7 каналдын жалпы жамаатына чакырып, ушундай эфирден эл менен ушундай жакшы жарым сааттык көрсөтүп көрүшүп атканыңыздарга сиздерге да терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Ардактуу телегөрүүчүлөр, мына 7 каналда чай үстүндө сырдашуу программасында Айчирек Султанова эжекебизден бир аз болсо дагы сиздер үчүн кененирээк сырдашып, сырын ачып бере алдык деген жакшы ишеничтебиз. Биз сиздер менен коштошпойбуз, ал эми жөн гана бар болуңуздар демекчибиз.